siz jakşı kötördünüz, keçe kötörülgön oşol parlamentte kötörüldü, anan kiyin oşol masalık malumat karajatlarında kötörülgön uçur boyunca ıkçam jumuşçu toğu tüzülüp keçe keçindele ministerdin başçılığı boyunca bizde talkuu boldu. Mına bugünkü günü oşol men familia aty jönün aytpay ele koyoyun, AE degen ошол Кыргызстан жараны 82-нчи жылы туулган. Азыркы күндө ошол шаардык перинаталдык борбордо жатат. Кече ошол төрөттү күчөтүү боюнча ошол төрөт болду. Эми тилекке каршы чын эле ошол ымыркай ал тирүү эмес экен. Өлүк ымыркай чыкты. Бирок бүгүнкү күндө ошол жарандын абалы жакшы эле. Буга чейин 3 баласы бар экен, бул 4-үнчү төрөт экен. Аз эрте менен мен байланышып ал боюнча, бирок бул боюнча каерде, кайсы жерде кетилген кемчиликтер боюнча биз иликтеп ал боюнча тийиштүү чараларды алабыз.